Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Өзүң нормально иштеп кеттиң бе? Макул. Эмне Бишкекте пакет калбаганбы? Эгерде менин ордума башка катын болсочу, сени теп туруп айдамак. Все деп кой. Саламатсыздарбы? Нисахар берсин, мен атым Нурлан Кукулов, кандайсыңар? Эмне жасап атасыңар? Саламатсыздарбы? Нисахар берсин, мен атым Нурлан Кукулов, кандайсыз? Сизби биякта? Эмне жасайсыңар? Сэндвич. Атыңыз ким сиздин? Гүлсайра. Биякта балдар айтып атат, акчабызды бербей деп дейт. Ой, бул балдарчы, мисалычы, бул жерге 8 жылдан мына берсе албай чыгып кетти. Нема, кайсы бердиңиз? Хорошо. Типа, почистайте, посмотрим, потом разберемся. Кайерлерге өтүш керек, жана сен көрсөтүп аткан жерге. Ассалам алейкум. Алжак радиоалка, алжакта эчтеке жок, алжакка эмне кирип атасың? Радиоалкадан баштайлы да биринчи. Радиоалкаңыз кандай состояниясы? Радиоалкаңыздын состояниясы кандай? Көрөлү да дейин. Эмне болду? Сен өзүң кандай иштедиң, Өзүң нормально иштеп кеттиң бе? Макул иштеген. Бул мен жокто келип бир бала, бул бизде берди договор бар. 10 күн иштегендердикин 5 сомдон эсептеп берилет күнүнө. Анан 2 күн, 3 күн келерлер бар да, келип алып местаны ээлеп, анан кийин чыгып, эми 2 күн иштеп, 4 күн иштеп, 2 күн кылсам жол кереме жетет, кетем депчи. Мындай условияда иштесе болобу же? Я. Мындай условияда иштесе болобу. Каяка сатасыңар буларды? Өзүбүздүн точкалар. Кандай өзүңүздүн точкаңар? Бул элдер жейби? Арендада. Элдер жейби? Аренда. Я. Башка Аралашып болгон элдердикине караганда таптаза эле, нормально эле. Башка элдердикин билбейм же, сиздики таптаза эмес, аралашып калыптырсыңар биякта. Мунуңар жерде турат, бул эмне жерде турат? Бул жерде эмес, муну муздатып атат. Санпин дегенди уктуңуз беле? Эмне? Санпин. Санпин. Бул балдарды алып атканда жумушка сиз эмнеге немесин албайсыз? Медицинский книжка эмнеге сурабайсыз? Булар деген тамак аш менен. Кыздар, бирөөңөрдө медицинский книжка барбы? Бар. Дагы кимде бар? Бармы? Медицинский книжкаларды көрсөтсөңөр? Как положено, санэпидстанция келип, Силер медицинский книжка алдыңар беле? Бул 2 күн эле иштеди. 2 күн эмес. Бул тамак аш да, бул оюнчук эмес да силерге. Бир күн стаж. Эжеке, силер эч качан бирөөгө сатып аткан тамак аш жасап аткан жерден тамак жегениңерге болбойт. Бул бер жагы эле. Неге биз обед кылып атты? Жок, Бул жерде обед кылып. Болбойт же. Болбойт. Бул тамак менен ар нерселер келиш мүмкүн биякачы. Бул деген берде өз по жасайт. Кыргыздар эч качан түшүнбөй издебичи. Ошо кыргыздар ошо бирибизди түшүнбөгөн үчүнчү. Ушундайга ушундай болуп жүрөбүз да. Кыргыздар качан эле бири жашагандарды эме кылчу эле. Кыргыздар ушундай бирибиздин чукуп, ошон үчүн өнүгүп өспөйбүз да. Эмне булар аралашып калган эже? Бул аралашпай эле келген ошо. Эмне келген? Бул эмне? Сэндвич. Жок, түшүндүм, эмне аралашып калган булар? Эмнеси аралашпай? Бул деген өзүнүн упаковкасында турат. Эмнеси аралашпай? Анда монун упаковкасы бузулуп калыптыр. Бул просто тешилип калган. Эмне жазбайсыңар, каякта жасалат экенин? Просто биздин но Силердики бул эмне? ИП, ЧП эмне? ИП. ИП. Кыргыздар ушун үчүн өнүкпөйсүң. Кичинеге болбогон жекке кирип эле тыртаңдап кыймыл бересиңер. Текшербейсиңер жана чоң-чоң эмелер. Эмне анан биздин акчабызды Эже мен Сага берсе албай кеттиң эшек. Албай кеттиң. Сен ошого тартып болуп иштеп кеттиң да. Бербей албай кетпедиң эшек. Жок, чоңдорго да алып жүргөндө урушпаңар, зачем урушуyorsunuz? Жок, кыргыздар эмне үчүн өнүкпөйсү? Бир болбогон кичинеге жерге келе сайлөр. Жок, мен бул бала 2 күн иштеди. Мен мындан чоң жерлерге баргам. 2 күн иштеди.
Анан кийин мунун деген иштегени биздин камерадан көрүнөт. Мен 40 тоннадан көп Анан бул кичинекей мондай бир кичинекей чипи 2 комнатага келип эле сайыл бербейли да. Оп. Азыр. Жанагы эмелер бар, жанагы чиновниктин кылган иштерин бар. Чиновниктер да тартканбыз, эжеке. Эшек, сага бер сага. Сиз кимсиз биякта беке? Бияктын баласы. Жок, биякта иштейсизби, иштебейсизби? Биякта иштейм да. Тазалык байке, баягы эле тазалык, бир аз тазараак болсоңор жакшы болмок. Ошол эле. Таза кылабыз эми. Караңыз, муну немелериңер, ящиктерин көтөсүңөрчү беке. Тамак салып атасыңар бала. Муну ким жейт? Менин балдарым жейт турабы? Мени карап койчу, айтып элек. ЧПбы силердики, ИПбы? ЧП. Кененбаев. Кененбаев ким? Сизби? Мындай, байке атыңыз ким? Марс. Марс байке, мындай да? Тияктан чечишебиз, акча бербей антип туткандар анан чечишебиз. Могу тамак аш жасагандын, сатууга жасагандын тамак аштын немеси бар да. Тартиби бар да. Биздики нормально сонун эле бүт таза эле кетет. Бул балдар мисалы ар кандай адамдар бар. Кээрлер наглый чересчур карасаң эртең менен келген 2 күн эле иштейт. Анан кийинчерээк сүйлөшөт. Мен азыр могу сиздин тамак жасаган тартибиңиз боюнча айтып атам. Могулар жерде турбаш керек. Мына балдар могу жерде съемка болот. Жок, бизди мына жерде бүт баары неме тотот да. Могу билизна менен жуулат. Могу жумурткада туугандар, жумурткада аябай опасный нерселер болушу мүмкүн сыртындачы. Силер болсо муну кайра эле тамак аш менен алгыштырып атасыңар да. Ошон үчүн сампин деген нерселер ошон үчүн бар да. Бунуңар мына бул жерде турат. Понимаете, могу бышпаган неме менен, овощ менен бышкан тамагыңар турат да. Эме кичинекей болгон үчүнчү могу жерди бүт эметип хлор менен жууп ошол. Жок, аны айтпай элем мен, эме товарны немеге айтып атам. Жашаков турбай таза мойдон. Муну жуулат. Мына тияктı карачы беке, жасылчаң ачык эле турат вообще. Мына нормально бул эме жуулат бул. Всё деп кой. Жок, кызык бул эме ушундай балдар. Биягыңарга чынымдар толодот. Муну ыргыткыла деген бул давно ыргытыш керек эле. Кетчүп, колдонбойт. Таза эле Кудай шүгүр. Урушпагыла анан сүйлөшөбүз анан урушпагыла. Бул жерде деле мынакей өздөрүнүн тамак ашы, бул жерде тиги неме жасаган жер. Майы бул болсо жумурткасы мондай тряпканын ичинде. Холодильник беканча наоборот тындырат. Бул жерде тындырат. Көтөрүлүш. Бул деле ошолбу? Ошол. Эмне Бишкекте пакет калбаганбы? Дефицитпи? Ия. Ну, немелер в жизни жуулган эмес окшойт, эмнелер? Формочка бар. Нандар жерде турат, мондай ящиктердин ичинде, бул жеринде мусору сразу жанында. Ящиктердин көбөтөлөрү. Гамбургердин булачкаларын салган экен, коробка бар экен. Бизде Кыргызстанда коробка деле түгөнүп калган. Аз коробка. Ошол себептен ушундай коробкалар менен колдонушат. Могу жерде урушуп аткан эже сиз менин камерадан явно көрөсүз. Кырылышканды көрүп, могу чынымдарды алып анан хотя бы могу ящиктер тазараак кармасаңыз, стройканын эле ящиктерин алып келип нан салып турсуз, муну бирөө жейт. Ичинде чынымдар учуп жүрөт. Мусорка сразу биякта экен. Ия. Жок, кайерде экен ал? Азыр вот биякта туруп коюп.
Без комментарий. Кашыктар. Мындай да кашык бар экен. Түздөп коюшуптур. Биз картада сонун эле иштейбиз. Хорошо, хорошо. Биз деген печкага киргенде карайапты. Алар чыкмакта. Ал иштебейт ал. Нерабочий. Күнүгө тамак аш кылса өрттөнөт, эме карайапты. Сөз. Iya. Videodan көргөнсө. Biraz жыйналып калыптыр. Бул жак таза эле. Таза эле. Хорошо. Чыккылам. Холодильник бе? Морозильник бе? Биз деген продуктты заранее алып албайбыз. Күнүгө заяп көрөбүз. Ошо эме фирмалардан алып келип, күнүгө кечине ошо свежий иштетебиз. Ошондойбу? Же берден көрдүң эски ириген, чирген иштетип аткан. Ал жак таза сонун. Продукты күнүгө тазаланат. Бул фарш эле. Сыртта эметилип калган. Ишинде кичинекей жерлер көрсөң качан Кыргызстан өнүксүн. Мына ичкен жегендер бар, текшерип ошолордун эмесин эметпесин. Iya. Чү мен аны билем, аны эмне кылалы эми жакка кайтып айтабын. Элдин баары эле чыгып жүрүп. Бирок бир четинен акы берген көрө жок ошол. Биз бир жыйнап тазалап аны сахар чыгып коюп атып. Ошентсеңер болмок. Жана башка фирмаларга окшоп таза жыйнап. Жанагы тойбос, мойбостого окшоп жапжаң ремонт кылып турган чыкырайып атам. Бизе бул жер аренда. Аренданы мен лишний расход болуп келди. Бул эмне саласың? Эме салат жанагы соусту куюп койгондон кийин эле эмесин салат. Канча болду бияк иштегениңизге? Мага 3 жыл болду. 3 жыл болду. Мун 1 жыл жүргөн бир иштин ичинде. 2 жыл жүрөбүз. 2 жыл жүргөн беле. Ооба, көп эле жыл. Просто буга эме салынбайт, эч нерсе салынбайт. Нерде жоксун? Так, эмне экен бул? Гамбур. Дамбу деген семиз экен. Так, туугандар, эми мына айта турган жеримде здание өзү жарымына чейин кафелденген экен, баары жакшынакай экен, бирок ушул жерди жууп тазалап эле, күнүнө бир жолу жууп, жумасына бир жолу генеральный уборка кылып туруп эле иштете тургандай жер экен да. Мына эме сурачы. Печканы кайсы күндөрү жуйсуң? Бир жубада бир жубайт. Печка деген иштейт да, печка деген май болот, эметет күйөт, листер эле караят. Листерди жууп экемесинде бир кырып жуйбуз. Канча болду бияк иштеп аткан? Бияка канча бир экинчи жыл болду. Жок, башка ушул сен менен иштеп аткан канча болду? Эми 8 жылдан ашып калды. 8 жылдан ашып калды. А силер санэпидемнадзор келбейби? Санэпидом келет, бизде деген сертификат бүт эле документально бүт барды. Сертификаттар барбы? Сертификат бар, көрсөтөйүнбү? Берсең? Санэпидстанцияга келип бөлөп. Санэпидстанция келеби? Келгенде замечание кылышпайбы алар? Замечание бир кылып кеткен мына жерде. Замечание кылгандан кийин штраф жазабыз деп айтыш керек эле го. Мындай кылбасыңар, штраф жазабыз деп. Акт түзүп штрафовать этебиз деп айтыш керек эле го. Квадратко бул, э? Азбаттар тартып ичине ирбей. Сыртка коебуз дагы азыр алып кетет муну. Өзүбүздүн клиент бар. Тиги сокулуп калып кетет чочколорду. А бул ящиктер кимде? Бул ящиктерди алып мыякта эмелерди салат. А тиги жак биздики эмес ал бөлөк. Биз могу жер эле биздики. Сиз ушуну туура деп ойлойсуз да, туурабы? Ой, эми аби ичи кичинекей болгондон кийин ичине кириз албайсың. Ким айтат? Эмне деп? Билбейм. Кандай дейсиз?
ичине батыра албайсыз да, бул ичи кичинекей. Тем более мына возвратта такыр ичке киргизбейбиз, шу жерден эле жок кылабыз. Азыр мына үйүлгөндөн кийин чакырам, звонить этип келет да алып кетет. Ичинде жалаң свежийлер эле кирет. Бул жер тем более аренда. Сиз стройкада иштейсизби же тамак иштейсизби? Тамак иштесем. Анан стройкага кошуш болгон. Ящиктериңер, немемен иши, тамак жасаган жерлериңер баары эле стройка болуп атканда го? Кочайлана стройка эле сен сүрөсүң бүт жерде эле стройкада калып берсин деп. Нормально эле го. Мен баргам нормально жерлерге. Баргам. Кудай шүгүр эле да. Биз зачем сөздү көбөйтүп анан. Мындай эже бир кайта бир кээде мындай трапкага алып коюп турсаңар. Трапка айтып атам го, бир жумада бир. Канча сом берген эмес силерге? 3 күн иштегем. Стажировка 2 күн инсан болду. Анан бекте жаштуу көйнөкчөн байке айтпаптыр. Анан бир байке келип айткан. Эмне буларды туруп иштетесиңер? Эмнеге ошондой закондор барбы туруп иштештик деген? Аз каерде отуруп иштейт экен? Той постор отуруп алып иштешет экен. Жок, мен билбейм баягы кандай иштейт экен, просто отуруп иштесе болот. Туруп иштелип салынат турган. Сэндвичке салат туруп иштешет. Мен сэндвич эметкен жокмун эже. Мен тияка жана кагаз чаптып аттым мен сиздин көзүңүзчө. Көрдүңүзбү, отуруп мен тияка байка баскан жокмун. Эгерде мен ордуна башка катын болсочу, мына сени теп туруп айдамак. Иә. Канча сом бар? 2 күн иштеген. 800 берет азыр. Менде 1000 сом. Бербейм мен, эмне көрөм? 500 2 балам. 2 бала кече күнү эле келген, биз күнү. Алар алып кетти да. Тактан берип коңсуң болду. Эмне көрөм? Мен этини бериңиз да иштеген. Ал мен берем, азыр өзүнчө сүйлөшүп туруп берем. Жок, өзүнчө сүйлөшө албайсыз. Жок, бул эрте менен келгенде берген экен, а бул эмне албай кетти? Бирде келгиле деген тура. Бизде окуу бар. Жок, окуудан кийин тренировкам бар. Мен алардын баарына мен Туугандар, эгер силер ошол малда, бул эсеп аткан малда, эгер эсеп аткан малда кетирсеңер, анда мен унчукмак эмесмин. Бул 2 күн иштегенден анан кетирип атасыңар да силерчи. Бул 2 күн иштегендечи мен муну өзүм кууп кетирдим. Акчасын бүгүн келген экен, тиги бала берсе, бул албай кетип калыптыр. Албай кетип, не сахар чыкканда кетип. Бирге акайса вообще киребейт. Ким берет акчасын? Жакын. Дагы 2 балаңкы дейсиңби? Каналар. 100 сомдон 200 сомбу? Эне 100 сомдон. Эшек да канча бериш керек? Болду бүттү. Болду бүттү. Ал өзү келип. 2 балаңкы 100 сомдон 200 сом калдыбы? Бар өзү келсин бар. Таза өлөт го муну. Макул, рахмат силерге. Жинди көрүп алып да элдин баары. Албайсың анан берген. Силерге да акча чыгарды. Силерге канча чыгарды? 2000 жок азыр. Эмнеге? Карыз эмесми, бүтүп атышат. Айлык алам. Айлык алам деп бүтүп атышат. Хорошо. Да, бул баланы да дос баласы алганчы.